Саламатсыздарбы, урматтуу Бишкек кабар каналынын көрүүчүлөрү жана ошондой эле өлкөбүздүн жети бурчунан жана алыскы өлкөлөрдөн көрүп жаткан мекендештер, биз сиздерге бул чагылышта кайрылуу сунуш катары видеону тартып жатабыз. Бизге бир аз көңүл буруп коюңуздар. Биз бул убакка чейин сиздерге бир гана базардагы унаалардын бааларын көрсөтүп келген болсок, мындан ары биз Бишкек шаарындагы жана Чүй облусундагы кээ бир өрөөндө сатылып жаткан үйлөрдү, офистерди, квартираларды, бөлмөлөрдү көрсөтүүнү улантабыз. Буюрса бизге катталыңыздар. Себеп дегенде, урматтуу көрүүчүлөр, бизге сунуштар көп түшүүдө. Бир гана унааларды гана көрсөтүү менен чектелип калмастан, шаар ичиндеги срочно сатылып жаткан офистерди, же болбосо ушул сыяктуу үйлөрдү, квартираларды дагы көрсөтүп бергиле деген сунуштар көп түшүп атат. Ошондуктан үйлөрдү дагы көрсөтөлү деп чечтик. Ошондуктан биз менен бирге болуп биздин каналга жазылыңыздар. Биз эми 26-февралдан баштап, бүгүн 26-февраль, буюрса бүгүн жана эртеңден баштап 27-февралдан 2019-жылдын 27-февралынан баштап үйлөрдү, офистерди жана срочно сатылып жаткан жер участокторду, офис помещенияларды баарын көрсөтүүнү улантабыз. Бизди колдоп, биздин каналга жазылып коюңуздар. Бишкек шаарындагы Бишкек кабар каналы. Алыстагы досторуңуздарга, туугандарыңыздарга сунуштап коюңуздар. Анткени бул каналдан сиздер көптөгөн жакшы жаңылыктарды жана пайдалуу маалыматтарды аласыздар деген ойдомуз. Биз сиздерге болсо көрсөтүүнү уланта беребиз. Сиздер кайсыл үйдү же болбосо кайсыл жерди издеп жүргөн болсоңуздар, биз сиздерге бат-баттан жана арзаны болсо арзаны издеп жеткирип турганга аракет кылабыз. Өзүңүздөр билгендей эле, Бишкек шаарында өтө көптөгөн сатылып жаткан, сиз издеп жүргөн үйлөр, участоктор көп. Биз ошолордун баарын көрсөткөнгө аракет кылабыз. Сиздерде сатылып жаткан үйүңүздөр, жериңиздер болсо жарыя берсеңиздер болот, биз барып тартып келебиз. Сиздер бир гана унааларды гана көрсөтө бергиле деп кабатыр албаңыздар. Биз үйлөрдү дагы көрсөтөлү деп чечтик. Анткени биз суббота, воскресенье күндөрү гана базарга чыгып сиздерге унаалардын бааларын көрсөтсөк, калган күндөрү убактыбыз бош, убакытты бекерге өткөрүп отуруп калат экенбиз. Ошондуктан сиздерге үйлөрдү дагы көрсөтөлү деп чечтик. Биз азыркы учурда Бишкек шаарында так ортосунда деп койсок болот. Бизди эгерде бизди издеп жүргөн болсоңуздар, биздин номерлер 0777-66-17-94 деген номерлерге байланышка чыгып реклама берсеңиздер болот. Биз сиздер үчүн кызмат кылабыз.